Министрлер кабинетинин башчысы Акылбек Жапаров 5 миллион АКШ долларына алынган робототехникалар жана жабдууларды көрүп чыгып, окуу жайдын ишине ийгилик каалады. Борбордогу акылдуу робот төрагага ысык кофе сунду. Ар кандай адамдын талибине жараша кумшекердин составын чече. А, спасибо. Он понимает на китайском или на кыргызском тоже. Мааракеге карата ачылган борбор келерки жаңы окуу жылынан тартып Кытайдагы бир окуу жай менен биргеликте мехатроника жана робототехника адистиги боюнча биринчи курска бакалаврга студенттерди кабыл алып баштайт. Муну аяктаган бүтүрүүчүлөрдү жергиликтүү жана эл аралык өндүрүш тармактарына жумушка орношторуу да планталган. Биринчи бөлүгү кадимки окуу лаборатория, экинчи бөлүгү кадимкидей өндүрүш катары ошол реалдуу заводдо кандай иштесе ошондой кылып иштей турган өндүрүш кошо бул жерде болуп атат. Андан сырткары бул площадкада биз окуучулар үчүн, студенттер үчүн, жалпы калуучулар үчүн ар түрдүү курстарды үйрөтүп, кичинекей балдардан баштап биз ушул жерге кружокторго катыштырып, акырындап барып анан университетке ошол бакалавр адистигин окуй турган тажрыйбаны жасайлы деп атабыз. Кыргызстандагы бай университеттерден болду. Дал ушул сыяктуу жаңы технологиялардын санариптештирүүнүн катышуучусу эмес, каарманы бололу деген пикирин Минкап башчысы эл аралык форумда сөз сүйлөп жатып билдирди. Бизнес, билим берүү, илим жана мамлекеттик органдардын өз ара аракеттенүүсү, аймактарды өнүктүрүүнүн мүмкүнчүлүктөрү жана жолдору аттуу биринчи эл аралык форумга 10 ашык өлкөдөн 700 коноктор жана аталган окуу жайдын бүтүрүүчүлөрү катышты. Төрага форумдун жалпы катышуучуларына президент Садыр Жапаровдун куттуктоосун жолдоду. Ош университетинин бюджети 21-чи кылымдын башында 87,5 миллион сомду түзсө, бүгүнкү күндө 4 миллиард сомдон ашты. Кыргызстандагы бай университеттерден болду. Мамлекетке төккөн салыктары дагы жылына 130 миллион сомдон ашып баратат. Ош университетинин мындай ийгиликтерине иштеген, окуган ар бир адамдын бир тамчыдан турган күжүрмөн эмгегинен жетише алды десек жаңылбайбыз. Мамлекет башчы тарабынан билим берүүнү модернизациялоо үчүн өнүгүү потенциалы бар алдыңкы 6 жогорку окуу жайга, анын ичинде Ош мамлекеттик университетине да өзгөчө статус берилген. Университет 4.0 билим берүү процессин өнүктүрүүнүн концептуалдык моделинин жаңы форматы иштелип чыкты. Университет бир гана билим бербестен өзүнүн жайгашкан регионунун социалдык экономикалык, маданий өнүгүшүнө түз таасир этиши керек. Иш чарада аймактардын социалдык экономикалык өнүгүүсүнө таасир этүүчү илимий, бизнес коомчулуктун, мамлекеттик жана жергиликтүү бийлик органдарынын демилгелерин айкалыштыруу маселелери талкууланды. Коноктор менен бүтүрүүчүлөр тараптан ой пикир сунуштар айтылды. Ош университетинин Кыргызстанга дүйнөлүк илимге болгон салымы абдан чоң. Биз кенедей эле бир четин көрдүк да, анан экинчи сыймактана турган керек. Бул бүгүнкү күндө Ош мамлекеттик университети заманбап жаңы технологияларды өздөштүрүп жатат. Иштеринде ийгилик болсун. 7 жыл ушул Ош мамлекеттик университетинин мугалим болуп иштегем. Бирок ал мездеги шарт менен азыркы шарт салыштырмалуу асман менен жердей да. Азыр ушундай мүмкүнчүлүктө технология, бүт санарип, бүт баардык нерсе өнүккөн мезгилде бул жерде студенттер только окуш керек. Ошму бул албетте мүмкүнчүлүктөрдүн мекени деп айтсам жаңылышпайм. Себеби ар бир студентти ар кайсыл багытта колдоого ар дайым даяр. Мисалы мен деле 3 жыл аралыгында аябагындай көп ийгиликтерге жеттим. Албетте анын артында ошму деп айтсам жаңылышпайм. Ошондуктан ошму бул аябагындай чоң мүмкүнчүлүк деп айтсам болот. Акылбек Жапаров Ош мамлекеттик университетинин студенттери үчүн меймандык лекциясын окуду. Анда ал студенттерге окутуунун кредиттик технологиялары жана академиялык эркиндик туурасында кенен токтолуп, бизнес, бийлик жана илимдин биргелешкен аракети, илим билим менен экономиканын байланышы туурасында айтып берди. Андан соң Ош шаарынын мектеп директорлору менен жыйын өткөрдү. Анда Минкап башчысы учурда жасалма интеллект бардык тармактарда атаандаштык жаратып жатканын, келечектеги муунанын тилин жатка билиши керектигин белгиледи. Google компаниясы менен келишимге келдик да. Мындан ары Google'дун жана облакада платформасы Education деген образовательный. Ошого түздөн түз биз мүмкүнчүлүк алдык. Ошонун баарын колдонгон. Бир гана нерсе ал жерде баары англис тилинде экен. Ошон үчүн биздин балдарыбызды мындан ары ошо англис тилине жакшыраак даярдап беришиңиздер керек да. Бирдей шарт түзүп беришибиз керек. Мына Бишкектеги кайсы школ болот, Ошто болобу, Нарында болобу, билимдин берген сапаты балдарга мүмкүнчүлүктөрү баары бирдей кылайлы деп атабыз да. Анткени биз только ушу мындай болгону 7 миллион калып экенбиз, жанымыздагы чоң мамлекеттер менен өзүбүздүн балдарыбыздын ден соолугу менен
алардын билим жөндөмдүүлүгү менен гана, ошолордун компетенттүүлүгү менен, алардан ушу интернет, цифровой технологиялар менен иштейле турган мүмкүнчүлүктөрү менен гана асыга жыла алабыз да. Ошондой эле МИК төрагасы Маркиге карата уюшулган көргөзмөгө катышты. Көргөзмөдө атамекендик 67 бизнес компаниялар жана 10го жакын Өзбекстан, Казакстан, Орусия, Кытай жана Туркиядан келген бизнес чөйрөсүнүн өкүлдөрү катышты. Миргүл Бокошова, Азам Бузриков, Нурдөлөт Сантаев, Алтынхан Бабаев, Алатоо 24, Ош.